Эй, азыр милиция чакырам. Алиев эмнеге сынга кабылды? Бишкек шаарынын вице-мэри Рамис Алиев мэриянын жанында заара ашатып жаткан аялды видеого тартып, милицияга салып берем деп коркуткан видеосун өчүрдү. Бирок видео ага чейин эле интернетте жайылып кеткендиктен, Алиев жана коомдук даараткана боюнча талкуу токтой элек. Интернет колдонуучулардын көбү вице-мэрди тескерисинче сындап, аялды коргоп жатышат. Мунун себеби дагы бар: Бишкек сыяктуу чоң шаарларда коомдук даараткана дээрлик жок. Болбосо калктын саны жыл сайын өсүп жатат, өлкөгө келген туристтердин саны дагы көбөйүүдө. Өзүм дагы жумуш барышында Стамбул сыяктуу чоң шаарларга көп чыгам. Ал жакта мындай көрүнүштөрдү байкаган эмесмин. Чет мамлекеттен келген конокторума дагы шаар айлантып көрсөтүп жүргөндө, даараткана таппай убара болгон учурларым дагы болгон. Медиахаб Бишкек шаарынын тургундарына даараткана маселеси тууралуу суроо узатты. Аз биз вообще эле жок, даже көйгөй, конечно же. 71 жаштан, ажаткана жок. Каяка отуруш керек? Анан отурсаң, айтат да, отурган, анан штраф салат. А бизде простатит деген болот. Жаш өткөндөн кийин кармай каласың. Адам болгондон кийин ар кандай учурлар кездешет. Өзүм деле андай учурларга калып калгам. Өзгөчө концерт же чоң мероприятиялар болгон учурларда аябай эле тоскоолдук болот, кыйналыш учурлар көп эле болуп кездешет. Мага көйгөй эмес, мен эртең менен чыгам турмуштан же үйдөн ошол. Үйүбүз жакын бир жерде эле, анан үйгө барабыз. А так общественный жерлерге барганда чын эле көйгөй жаратат, кире калчу удобный, таза жок. Но эми могу парктын ичинде бар дейличи, анан калган жагын билбейт экенмин. Бул ЦУМ жакта жок мисалы. Условиялар болуш керек, тазалык болуш керек. Бул тараптан мен напротив, мындай жамандык болбосун, бүт шаардын ичинде туалеттер жакшы иштесин деген маалыматта жүрөм. Ооба, Кыргызстанда ажатканалар жоктугу кээде чындап эле тоскоолдугун берет, анткени андай, если общественный ажаткананы табыш үчүн биз деген атайын торговый центрлерге барышыбыз керек, атайын издешибиз керек. Анан кийин, конечно, иногда неудобство алып келет. Эркектер үчүн анчалык мындай оорундук туудурбаса керек, бирок аял заты үчүн өтө эле кыйын болсо. Кафелерге барып сурайбыз, бизге уруксат берет. Мен баргым келгенде чаще всего торговый центрлерге барам, мындай тиги уличныйга кирбейм. Мисалы үчүн, Ынтымак паркта бар, ал жаңы түзүлгөн парк үчүн элечи. А бул Дружба паркта жок, кээ бир парктарда жок. Парктарды аралаган күндө деле ажаткана таппайсың. Мындай центрде, остановканын жанында киши аябай көп. Элдин баары шоро саткан эжелерден сурайт, каякта, биякта ажаткана депчи.